Бишкекте өткөн жылы 3000ге жакын түп бак кыйылган. Бак тарактарды кыюунун негизги себеби катары мэрия жолдорду кеңейтүү муктаждыгы менен түшүндүрүп келген. Ал эми чындыгында жолдогу тыгындын негизги себеби жолдордун тардыгы эмес, а коомдук транспорттун өнүкпөгөндүгүнүн эсепети. Жол тыгындарын азайтуунун бирден бир жолу велосипед менен жүрүүнү пропагандалоо жана ал үчүн тийиштүү инфраструктураны түзүү болуп саналат. Бирок бул аракет дагы шаар жетекчилиги тарабынан колго алынбай келет. Ал тургай калаа бийлиги жүргүнчүлөрдү ташуу процессинде эптеп жөндөй албаганын айдын башындагы маршрут айдоочулардын иш таштоосу көрсөтүп койду. Ал ортодо бишкектик велосипедчилер шаар көчөлөрүнө чыкканда кайра үйгө келемби деген коркунуч менен жашап келет. Себеби Борбор калаада алар үчүн эч кандай коопсуздук шарттары каралган эмес. Алдагы жарым саатта Капитал командасы ушул жана башка темаларга сереп салат. Биз менен болгуз. Бишкекте жүргүнчүлөрдү тейлеген 41 компания иштейт. Алардын арасынан Акчалтой ачык акционердик коому менен Лига жоопкерчилиги чектелген коомунун маршруттук багыттары эң көп. 24 KG маалымат агенттигине Акчалтой ишканасынын директору Бишкек шаардык кеңешинин мурдагы депутаты Кеңеш Жусупов экенин жазып чыкты. Ал эми Лиганын жетекчиси 5 болуш Матисаков экени белгилүү болду. Ал 2012 жылдагы Бишкек шаардык кеңешине болгон шайлоодо Ар Намыс партиясынын атынан депутаттыкка талапкер болгон. Бишкек мэриясынан жүргүнчүлөрдү тейлеген жеке менчик жана муниципалдык ишканалардын ишмердүүлүгү боюнча маалымат алууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Пресс кызмат муну интервью бере турган жооптуу бир да кызматкердин бошобой жатканы менен түшүндүрдү. Мындан улам кесиптешим Мирсулжан Намазалиев ачык булактардагы маалыматтарды чогултуп, борбордогу жүргүнчүлөрдү тейлөө тутумуна сереп салды. Бир депутат ушул имараттагы уялгандыгын айтты. Катуу уялыптыр. Айым депутаттардын маршрутка менен жүргөндүгүн он уялыптыр. Уялганынан маршруткага кирип кете яздагандай. Бирок көпчүлүк үчүн бул уят эмес. Бул ыңгайсыз. Ыңгайсыз. Теректей болуп түз турасың. Орун жок. Ар кимди жыттайсың. Светофордо кулап кете яздайсың. Бирок жүктөй болуп тыгылышып жүрсөң, кайда куламак элең? Бишкекте азыр 80 троллейбус, 250 автобус бар. Маршруткалардын саны 2350. 2350 маршрутка. Бир чоң автобус 100-120 адамды батыра алат. Бир маршрутка 30 адамды батырат. Бул жанагы резинадай болуп чоюлуп кеткенинде. Айырмасын сезип атасыңарбы? Муну шаарыбыздагы сезет. Көчөлөрүбүз бошойт. Европалык банк изилдөө жүргүзгөн. Эгерде Бишкекке 500 чоң автобус, анан 150 троллейбус алып келсек, анда маршруткалардан толук кандуу арылсак болот экен. Анан аялдамаларды оңдоп коюшса, анда бүттү. Көпчүлүгү машиналарын ал түгүл таштап коюшу мүмкүн. Ал эми жанагыл уялчаак депутатыбыз балким автобус менен жүрүп калат. Ким билет? Ошентип бир күнү забастовка болду. Аны жүргүнчүлөр жасаган жок. Аны маршрутчулар жасады. Жумуштарына чыкпай койду. А сен болсо, жумушуңа кечиктиң, окууңа да кечиктиң, алыс чакырымга жөө бастың. Анан сонун сунуш түштү. Деги эле бизге мындай маршруткалардын эмне кереги бар? Эгерде бул мэрия чындап эле элин жакшы көрсө, анда эмне кылмак? Ачык тендер өткөрүп, ишкерлерге автобустук линияны бермек. Ал ишкерлер өздөрү бизге 650 чоң автобус жана троллейбустарды алып келмек. Анан жанагы жол кирени дайыма кымбаттаткыла деп сурап аткан маршрутчуларга уруксат берип коймок. Жол кирени ал түгүл 20 сом, 50 сом кылып алышсын. Ал эми сен экөөбүз 8 сом, 10 сом болгон чоң көчөбүзгө чейин келген автобустарды тандамакбыз. Көрдүңөрбү? Мэрия акча коротпой деле иштесе болот. Инвестицияны жеке компаниялар берет. Мэриядан бизге болгону сыйлоо гана керек. Бизге ыңгайлуу болсо, депутаттар уялбай калат.
Бишкекте жүргүнчүлөр тейлеген ишканалардын көпчүлүгү эле атканерлерге таандык болуп чыгып жатат. Ушул себептүү жеке сектор делген тармактагы өнүкпөй жатат, дейт GIA Бизнес Ассоциациясынын башкаруу кеңешинин төрагасы, Сингапур улуттук университетинин Ли Куан Ю атындагы мамлекеттик башкаруу мектебин аяктаган ишкер Темирбек Ажыкулов. Темирбек мырза кесиптешим Назгүл Коңурбаевага курган маегинде тармакты өнүктүрүү үчүн мыйзамдардын иштөөсүн камсыз кылып, ачык аукциондорду өткөрүп, атаандаштыкка шарт түзүү керек экенин кошумчалады. Сектенде биз чын айтып жүргөнбүз бүгүнгө чейин, жеке сектор келсе жакшы болот, анан жеке сектор иштесе жакшы болот, бирок бүгүнкү күндө маршруттук таксилердин иш аракеттери эмнеге көрсөттү бизге? Бул демек жеке сектор келгени менен мамлекет тарабынан мыйзамдар болуш керек экен деп ойлоп калдым. Мамлекет тарабынан так жазылган түшүнүктүү мыйзамдар болуш керек, эрежелер болуш керек, ошол эреже аткарылыш керек да. Анан орусча айтканда порядок болуш керек, кыскасы тартип болуш керек. Ошол учурда мисалы эмнеге биздин өзүбүздүн Бишкек шаарынын транспорттук мекемеси иштей албай калды, алар иштей албайт, бул аябай эле башка маселе да. Бул коррупцияга тиешелүү, бул баягы мамлекеттин колунда болгон үчүн, өзгөчө мэриянын колунда болгон үчүн көп жылдардан бери эле такыр реформа кылынбаган, такыр жумуш аткарылбаган бир мекеме да. Бул жерде мисалы үчүн бир кызык жагдай экен да, мисалы ошол эле эгер муниципалдык ишкана жөнүндө айта турган болсок, муниципалдык ишкана автобустарды сатып алат, бирок көп учурда мисалы үчүн эле баягы эле келип келип коррупциянын айынан сапатсыз бат эле бузулуп калган Кытайдын автобустарын алган учурлар болот. Экинчи жагынан ошол эле мисалы үчүн маршруттук таксилердин аркасында жеке хозяиндар турганы менен алар дагы мисалы үчүн керек болсо ошо бир линиянын ичиндеги маршруттар деле бири бири менен жол талашып, клиент талашып, мисалы үчүн ушул нерсе мисалы үчүн бул бир корпоративдүү жолго салынбай атат да. Балким ошол жеке сектор менен иштешүүдө балким мамлекет өзүнүн бир мындай так талаптарын да кое албай атат. Же бул жерде деле кайра эле келип коррупция болуп атабы? Бунун баары эле кайра эле келип коррупцияга келип атат деп айтсак болот. Себеп дегенде ошол эле маршруттук таксилерди бир жолго салуу, бир ырыгына салуу бул мыйзамга жана ошо мыйзамдын иштөөсүнө байланыштуу да. Эгер биз ошол талапты кое албай атсак мамлекет катарычы, тартипти кое албай атсак анда проблема бизде да, мамлекетте. Ошол эле мисалы үчүн ошо мэр шаардын ичинде каттаган маршруттар сиздер айтып кеттиңиз, бир маршруттун үстүндө кетип бараткан эки башка транспорттук компания деле талашып, жол талашып жүргөн, мунун баары эмнени билдирет? Эми ошол эми албетте бул культуранын жоктугу, бул башка деген маселе да, бирок бул жерде мыйзамдын иштебегендиги да, ошол эле биздин ГАИлердин иштебегендиги, ошол эле анан барып элдин даң сезими өзүбүздөн дагы кетет ачык айткандачы. Биз авто остановкага басып барбай жолдун боюнда эле бушун токтойга көтөрүп кол көтөрүп атпай эле ушунун баарын тартипке салуу жолу ошол мыйзамдын иштөөсү да. Анан бул жерде ГАИнин дагы аябай чоң эле ролу бар да. Анан мисалы үчүн кечээ жакында камсыздоо кылабыз деп бир көтөрүп чыкты эле, булардын берген реакциясы бул өтө эле менин оюмча туура эмес болду. Себеп дегенде бул мамлекетте жашайбыз, Кыргызстан мамлекетинде эрежелер мамлекеттин керегине жараша жасалат, жазылат да. Анан эми камсыздандыруу аябай маанилүү, өзгөчө акыркы убакыттар көрүлүп атпайбы? Интернет деген жакшы нерсе чыккан азыр, баарында эле такси ошо маршруттук автобустардын буситтеринде эле авария болуп аткандары, сүзүшүп аткандар баарын көрүп атпайбы? Мунун баары камсыздандыруу жок болгондугунан э тартип жок болгондугунан, ошол эле учурда буларга булардын үстүндө иштеген мыйзамдын жок болгондугунан ошого алып барып атпайбы? Баары хаоска алып барып атат да. Бул жерде мисалы дагы бир ошол кызык жагдай десек болот го дейм. Мисалы ушул эми маршруттук таксилердин тегерегиндеги ушул проблемадан улам мисалы үчүн коопчулукта азыр мындай деген пикир болуп калды да. Демек бизнеске деле бербеш керек экен, бизнес өзүнүн билгенин кыла берет турбайбы, бул мамлекеттик кызматтарды демек бизнеске бербеш керек экен деген кайра тескери бир ой. Тилекке каршы туура, тилекке каршы ошондой пикир пайда болуп калды. Башта айтып кетпедимби, азыр эки колубузда эки нерсе туруп калды. Бир жагы мамлекеттик кызмат берген органдар, мекеме, ошол эле учурда жеке сектор деп айталы, ошолон берген экөө бирдей эле болуп чыгып атат да, кыскасы эч кандай айырмасы жок. Экөө тең эле коррупцияга аралашкан, экөө тең эле тартипсиз, экөө тең эле пайдасы жок дегендейчи, же болбосо аябай эле зыян болуп атат. Анан бул жерде менин оюмча биз көбүрөөк кайра эле ошо мыйзамдарга келишибиз керек экен, кайра тартипке келишибиз керек. Мисалы үчүн ошол эле жеке секторда иштеп аткан маршруттук таксилердин иштөө эрежелерин жазып чыкпадыкпы? Ошолордун ишке ашышы керек да, кыскасы. Мисалы үчүн эгер камсыздандыруу мыйзам кабыл алынды, камсыздандырыш керек, камсыздандырбады, лицензиясын алыш керек, болду. Мисалы үчүн ошол эле маршрутта 100 автобус же 20га жакын бус иштеп аткан болсо, ошол буситтердин канчасы эреже бузган болсо, бирок белгилүү бир эмени коюп статистиканы коюпчу, ошол ашкандан кийин лицензиясын токтотуш керек. Ушундай бир чаралар өткөрсөк, анда бул жеке секторду дагы контроль кылыш кыйын болуп калат да. Жеке сектор дегенде деле бул бүгүнкү күндө көрүлүп атпайбы, көпчүлүгү эле ээлери бул баягы эле биздин аткаминерлер болуп чыгып атат да. Ошон үчүн муну толугу менен жеке сектор айтыш да оор болуп калды бир жагынанчы.
жеке сектор дегенде баягы жеке сектор качан өнүгөт, бул качан конкуренция болгондо өнүгөт, э? Качан ошол мисалы маршруттар чындап эле баягы аукционго коюлуп, талаптар аябай жогору болуп, мисалы аукционго коюлганда айтылыш керек, мына проспект күйү менен кеткен маршруттарга силерге мынакей мындай талаптарыбыз бар, машиналар 2015 жылдан же болсо 5 жылдан жаштан көп болбош керек машиналар, э? Салондо кенендиги мындай болуш керек деп талаптар коюлса, балким ошондо конкуренция болот, ошондо балким талаптар жогорулайт экен да. Жолдогу тыгындын негизги себеби бул жолдордун тардыгы эмес, бул коомдук транспорттун өнүкпөгөндүгүнүн кесепети. Миллиондогон киши жашаган Лондонго жок дегенде бир жолу барган киши, ал жактагы көчөлөрдүн өтө тардыгына. Анан калса, мына ошол жолдордо эки кабаттуу автобустар кенен кесилип жүрүп, Бишкектегидей жол тыгыны болбогонуна таң калат. Эң негизгиси бул өлкөдө жер алдындагы, жер үстүндөгү дагы коомдук транспорт мыкты иштейт. Андыктан шаардыктарда машина сатып алууга чоң муктаждык жок. Анан калса, Лондондо машина айдоо кымбатка турат. Үчүнчүдөн, Лондондун шаар бийлиги мурдагы мэр Борис Джонсон баш болуп, велосипед менен жүрүүнү пропагандалап келишет. Мына ошол Лондондун кууш көчөлөрү жана андагы жол кыймылы туурасындагы өз баамдоолору менен BBC кыргыз кызматынын продюсери Акжолпон Койчиева бөлүшөт. Мен бул жерде шаардагы негизги көчөлөрдүн бири Regent's Park'тын Regent's көчөсүнүн боюнда турам. Бул жерде деле эми чоң шаар болгондон кийин эртең менен кечинде мына мындай тыгындар пайда болот, бирок албетте Бишкектегидей жан дейтерлик деңгээлдеги тыгын деп айтпас элем. Мунун бир нече себептери бар болсо керек. Мисалы, мурунку мэр Борис Джонсонун учурунда эле Лондондо Congestion Charge деген атайын жол тарифи киргизилген. Ага ылайык ар бир жумушчу күнү шаардын борборуна өз машинеси менен айдап келген ар бир айдоочу 5 фунттан тариф төлөшү керек болгон. Ошонун дагы таасири бир чети бул жакта коомдук транспорттун дагы абдан жакшы деңгээлге коюлгандыктан уламбы, чындап эле бул жакта тыгындар өтө коркунучтуу эмес деп айтууга болот. Эми үлгү катары айта турган болсок, мен биринчи кезекте Лондондогу жашоочулардын өзүнүн айлана чөйрөсүндө болгон мамилесин айтат элем. Биринчиден, Лондон чоң шаар экенине карабастан бул жакта жол кырсыктары дагы көрсөткүчү мисалы Кыргызстанга салыштырмалуу абдан эле аз. Ошону менен бирге элдин мамилеси деп атканым ошол өзүнүн машинасы бар болсо дагы элдер ушул абанын тазалыгы үчүн чоң чоң джиптерди сатып албай кичирээк машиналарды сатып алышат, майды азыраак күйгүзөт деп ошондон улам баягы congestion charge деген атайын тарифти дагы сакташат. Көп учурда жете турган жерге жөө басканда артык көрүшөт, ошондой эле велосипед менен жүргөндү дагы туура көрүшөт. Айтор эгерде шаар бийликтери коомдук транспортту абдан жакшы койгондо кээ бир жерге өз машинеңден көрө ушул коомдук транспортту колдонуп жетүүгө мүмкүн болгон шартта менимче эл деле ошол жөө басууну артык көрүп калат. Анан Бишкекте жөө басканга жакшы шарттар түзүлсө дагы жакшы болот эле деп ойлойм да. Мисалы бул жакта тротуардан басканда коркпой сейилдеп басууга дагы мүмкүн, ал эми Кыргызстанда же бут кийимиңди аяйсың же деги эле ыңгайсыз болгондуктан көп адамдар жөө баскандан көрө машина менен жетип алууну артык көрөт болуш керек. Өткөн жылы Бишкекте 2900 түп бак кыйылып, анын ордуна 10000 көчөт отургузулган. Бак тарактарды кыюунун негизги себеби катары буга чейин мэрия борбордун жолдорундагы тыгынды азайтуу үчүн жолдорду кеңейтүү муктаждыгы менен түшүндүрүп келген. Албетте, 1 миллион кишилик шаарда дээрлик 500000 унаа жүргөн шартта бишкектиктер үчүн, айрыкча машиначан шаардыктар үчүн мэриянын бул аракети жагымдуу. Бирок негизги бир жагдайга көңүл буруу зарыл. Шаар ичиндеги жолдор канча кеңейсе, унаалар ошончо тез ылдамдыкта жүрөт. Демек, адам өмүрүн алган жол кырсыктары дагы ошончо көп болот. Муну Голландия өз кезинде башынан өткөргөн. Кыргызстандын вело коомчулугунун чакыруусу менен атайын Бишкекке өткөн жылы келген голландиялык белгилүү архитектор Эрик Теттеро мындан 50 жыл мурун жол тыгын маселесин жолдорду кеңейтүү менен чече турган болуп, кесепетинде өтө кейиштүү тажрыйба алганын айтып берди. Голландия азыр Кыргызстан баштан кечирип жаткан процесстерди мындан 50 жыл мурун өткөн. Анда дагы Голландияда бактар кыйылып, керек болсо үйлөрдү түрттүрүп, жөө жүргүнчүлөрдүн жолу кыскартылган. Баардык инфраструктура айдоочуларга ыңгайлашкан. Кеңири жол катуу ылдамдык. Кесепетинде адам өлүмүнө алып келген жол кырсыктардын саны өскөн. Айрыкча жолдо жаш балдардын өлүмү көбөйгөн. Жыйынтыгында голландиялыктар нааразычылык билдирип көчөгө чыккан. Элдин үнүн уккан бийлик маселени төмөнкүчө чечкен. Жолду үчкө бөлүп, бир унаа баткандай гана бөлүгүн машинага калтырган. Жолдогу ылдамдык 20 км/с түшкөн. Ортосуна кооздук жана экология максатында бак тарактар отургузулган. Дагы бир бөлүгү болсо вело жол болуп калган. Азыр голландиялыктар 8 жашынан эле велосипед тебет.
Бишкектик велосипедчилер шаар көчөлөрүнө чыкканда кайра үйгө келем деген коркунуч менен жашашат. Себеби Борбор калаада алар үчүн эч кандай коопсуздук шарттары каралган эмес. Ачындыгында Бишкек кичинекей шаар жана анда велосипед менен эле жүрсө болот дейт калаа тургуну Нуршат Абалбакиров. Ал велосипед тебүү менен спортту жеке жашооңо алып келсең болот деп эсептейт. Анын темир тулпарын шайтан арабага алмаштырганына 3 жыл болду. Нуршат капиталга велосипед тебүүнүн артыкчылыктары жана тобокелдиктери тууралуу айтып берди. Күндө ушул жерге велосипедимди коём. Аябай, мисалы көрүп турат кишине. Бирок чоңураак чын жер коюш керек да. Себеп дегенде, бул жакта камералар да бар, бирок көп учурда баягындай кичинекей тростор менен бекитип койсо, кыркып кеткен учурлар аябай көп. Анан велосипед да аябай кымбат болсо же кичине көзгө илинерлик болсо, сөзсүз көз салышат да. Анан бул жерде чоңураак чын жер алуу сөзсүз бир зарыл чара. Мисалы үчүн бул жерде жолдордо дренажный система аябай начар, суу топтолуп калат, анан бул аябай ыңгайсыздыктар жаратат. Мисалы үчүн мен бүгүн жөн эле сейилдегени кетип атам, бирок ишке жумушка кетип атсам ал жерде сөзсүз мындай нерселерге түшөсүң, чачырайт, анан ал кийимди алмаштырганга туура келип калат. Мисалы үчүн ушул Токтоло көчөсүндө гаишниктер турат да, май кызматкерлери. Анан алар ошол эле велодорожкада, веложолдо туруп машиналарды тосуп, алар ошол жол тартибин кармандыбы, сыйладыбы деп токтотуп неме кылышат да. Анан машиналар токтогондо велодорожкага токтойт. Анан өздөрүнүн машиналары деле, май кызматкерлеринин машинасы деле ошол велодорожкада турат да. Эгер баягындай мыйзамды күчкө киргизе турган органдар өздөрү сыйлабаса, мындайча эч ким сыйлабайт да. Велосипед тебүүнүн 3 жакшы жагы бар да. Биринчиси бул ылдамдуулук. Сен азыр пробка көп убагында велосипед менен аябай тез эле жетесиң бир бара турган жериңе. Велосипед машиналардан да тез жетесиң. Бул биринчиси. Экинчиси бул ден соолугуңа аябай жакшы таасир этет. Мисалы үчүн мени көп ойлойт, бул дагы эле студент депчи. Чында мен 2 балам бар, чоң уулум азыр мектепке бара турган болуп калды да. Ошон үчүн ден соолугуңа караганга аябай чоң салым кошот. Кээ бирлери ооруп калганда гана акча бөлүп, акча коротуп ден соолугун оңдошот да. Анын ордуна сен ошол эле акчаны велосипед ал, тийиштүү баягындай каражаттарды алып спорт менен машыксаң, ошол акчанын жарымын гана спортко жумшайсың, жарымын билбейм башка нерсеге жумшасаң болот да. Ошол жагы. Үчүнчүсү бул экология сөзсүз. Негизинде Бишкектин абасы аябай жаман болуп баратат. Велосипед тебүү бул мындайча айтканда убакыттын талабы болуп калды. Дагы 3 кемчилигин айта алам. Биринчиси бул коопсуздук маселеси. Мен велосипед тээп чыкканда ушул кайра үйгө келемби деген баягындай коркунуч кааласам да каалабасам да ойлойм анычы. Азыр мен бир жактан бир машина сүзүп кетпесе дагы, кичине түртүп кетсе эмне болом, бир жерим сынып калам, балдарым ким багат деген ой келет. Мисалы үчүн ушундай чоң жолдордо троллейбустар шаштырат же маршруткалар шаштырат, анан алар менен мисалы үчүн бизди толук кандуу жол жүрүүчүлөр, жол жүрүш кыймылынын жүрүүчүлөр катары кабыл алышпайт. Өзгөчө мына троллейбустун сигналдары аябай катуу, анан кийин чочуп да кетесиң эгер жол бер деп сигнал бергенде. Ошон үчүн тынбай колун көтөрүп же соло бурулуп кандай машина келе атат, алардын ылдамдыгы кандай деп дайым сезип билип турушуң керек. Себеп жөн гана велосипедист деген бир гана шлему бар, аны сактап турган башка эчтекеси жок. Мисалы үчүн ошол эле кичинекей машина деле сүзсө чоң жабыркайт денеси велосипедисттен. Жаман
ауаны жаман сапатта ауаны күнүндө велосипед тепкенде демалам. Велосипед тепкенде сен тезирак демаласың, көбүрөөк аба жутасың. Машинада отурган адамдарга караганда, алар 1-2 жол демалса, сен 10 жол демаласың. Ошончо жаман нерселердин өпкөнө кирип калышы кандай кесепетти берет, мен азыркыга чейин билбейм. Чоң жолдо сен өзүңдү толук кандуу жол жүрүүнүн катышуучусу катары сезбегендиктен, көп учурда сен пешеходдор жүрө турган жолдо жүрөсүң. Ал жакта жүргөндө сен башкаларга коопсуздук маселесин көтөрөсүң да. Мисалы үчүн жаш балдар ойноп чыга калат, кары кемпир чалдар басып калат, алардын темпи аябай акырын. Ошондуктан бул терс жагы деп ойлойм. Эмне дегенде ал жактан сүзүп алышың мүмкүн, же кандайдыр бир коркутуп алышың мүмкүн. Мисалы үчүн мен велосипед менен кетип атып, пешеходдун немеден кетип атсам чочуп кетишет көрпөлөрүчү, жанынан чыга калды деп. Балким ал жерде баягы боюнда бар кыздар, келиндер болуп калышы мүмкүн, ал деле чоң маселе болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан менин оюмча убакыт келди велосипедисттерге бир атайын жол жакшылап бөлүп берүү. Велосипедисттердин жолдор жүрүү тартипти сактоо маданиятын көтөрүү, ошол эле убакта машина айдагандардын дагы жол жүрүү маданиятын көтөрүү, бул зарылчылыгы келип чыкты деп ойлойм. Айлана чөйрөнү булгабай, химиялык кошулмасы жок, гигиеналык эрежелерди толук сактап, адамдын саламаттыгына зыян тийгизбеген тамак аш азыктарын даярдаган өндүрүшкана ХАЗП стандарттарына жооп берет. Жана ал ишканага такай көзөмөл жүргүзүлүп, тамак аш коопсуздук эрежелери бузулган учурда сертификатынан айрылып калуу коркунучу бар. Белгилүү болгондой, ХАЗП сертификатсыз Европа жана алыскы өлкөлөргө товарын сатууга тыюу салынат. Ал эми ЕЭП рыногунда сертификатты алуу милдеттүү болбогон менен аны ишканада киргизүү талап кылынат. Бир кичинекей цех же ири өндүрүштүн болгонуна карабай, экспортко же ички базарга иштебеңиз. Сиз өндүргөн продукция адамдын саламаттыгына коопсуз болушу шарт. Тамак аш азыктарынын коопсуздугу деген эмне? Бул продукция керектөөчүгө залал келтирбей тургандыгынын кепилдиги. ЕЭПтин алкагында азык-түлүктүн коопсуздугун бажы биримдигинин 10 техникалык регламенти жөнгө салат. Анын ичинен дандын коопсуздугу жөнүндөгү техникалык регламент 2016 жылы эле күчүнө кирген. 2017 жылдын 12 августунда калган 9 күчүнө кирет. Булар: таңгактын коопсуздугу жөнүндө, тамак аш продукциясы анын маркалоо бөлүгүндө, мөмөлөрдөн жана жашылчалардан алынган ширелерге карата техникалык регламент, майлуу продукцияга карата техникалык регламент, атайын тамак аш азыктарынын айрым түрлөрүнүн, анын ичинде диеталык дарылоо жана диеталык профилактикалык тамактануунун коопсуздугу жөнүндө, тамак аш кошумчаларынын, жыт бергичтердин жана технологиялык көмөкчү каражаттардын коопсуздугунун талаптары, сүт жана сүт азыктарынын коопсуздугу жөнүндө, эт жана эт азыктарынын коопсуздугу жөнүндө жана эң маанилүүсү тамак аш азыктарынын коопсуздугу жөнүндө. Ал тамак аш азыктарын өндүрүү учурунда даярдоочуга ХАЗПтын принциптерине негизделген жол жобону киргизүүнү жана карманууну милдеттендирет. Алардын жалпы саны 7. Биринчи этапта өндүрүштө кандай биологиялык, химиялык жана физикалык коркунучтар бар экенин аныктайсыз. Андан соң анализдин жүрүшүндө аныкталган коркунучтар өндүрүштүн кайсыл этабында жарыла тургандыгын түшүнүшүңүз керек. Үчүнчү кадам, физикалык жана биологиялык көлөмүн аныктаңыз. Мисалга, температура жана нымдуулуктун жетиштүү деңгээли, иштеп чыгуунун убактысы жана башкалар. Ченемдерди аныктап, өз убагында коркунучтарды таап, аны жоюу үчүн эскертүүчү аракеттерди иштеп чыгуу максатында өндүрүштүн баардык баскычында алардын сакталып жатышына мониторинг жүргүзүү зарыл. Опурталдуу көзөмөлдөөчү чектин ар бири үчүн баардык түзөтүү аракеттер документтелиши керек. Анда опурталдуу чектердин бузулушу катталган учурда эмне кылуу керектиги дагы жазылат. Сиз ишканада ХАЗПтын планын аткарылышын тастыктаган, ошондой эле ар бир ингредиенттин келип чыгышынан акыркы продуктка чейинки көзөмөлдөөгө мүмкүнчүлүк берген баардык аракетиңизди жазуу жүзүндө документтешиңиз керек. Бул продукциянын коопсуздук системасынын негизги бөлүгү. ХАЗП планы иштелип бүткөндөн кийин ишкана киргизилген принциптер кандай иштеп жаткандыгын текшериши керек. Ал үзгүлтүксүз аткарылышы зарыл. ХАЗПтын принциптерин киргизүүнүн негизги максаты өндүрүш процессиндеги баштапкы этаптардан эле коркунучтардын алдын алуу. ХАЗП стандартын киргизүүнүн чыгымдары ишкананын учурдагы абалынан көз каранды. Бардык мамлекеттер жергиликтүү чакан ишканаларды колдоо принцибин карманышат. Аны менен бирге мамлекеттин негизги милдети халктын саламаттыгын коргоо. Буга ошол эле тамак аш азыктарынын коопсуздугун камсыздоо кирет. Андыктан тамак аш азыктарынын коопсуздугу бардык тамак аш өндүрүүчү ишканалардын стратегиялык планынын негизи болушу зарыл.
Тамагаш коопсуздугунун жоопкерчилиги өндүрүүчүнүн мойнунда. Мамлекет болсо ченемдик тартиптерди бекитип, анын аткарылышын тыкыр көзөмөлдөйт. ХАСПтын принциптерине негизделген системаны милдеттүү колдонуу мамлекеттин расмий көзөмөлүн алмаштырбайт. Ал өндүрүштү көзөмөлдөөнүн же өзүн өзү көзөмөлдөөнүн негизи болуп эсептелет. Герман эл аралык кызматташтык коому капитал менен биргеликте өлкөдөгү тамагаш продукциясын өндүргөн ишканаларга колдоо көрсөтүү максатында ишканаларда ХАСП системасынын стандарттарын кантип киргизүү керектигин чагылдырган окутуучу видео материалдарды даярдады. Эми капиталдын ар бир чыгарылышында бул материалдарды көрүүчүлөргө сунуштайбыз. Бүгүнкү берүүдө тамагаш азыктарынын коопсуздугун камсыз кылуу боюнча заманбап ыкмаларга токтолобуз. Тамагаш азыктарынын коопсуздугун камсыз кылуу боюнча заманбап ыкмалар. Тамагаш азыктарынын коопсуздугу бул тамагаш продукту нускамага ылайык даярдап, жесе керектөөчүнүн саламаттыгына зыян тийгизбейт деген кепилдик. Тамагаш азыктарынын коопсуздугун көзөмөлдөгөн салттуу ыкмалардын натыйжасы төмөн. Мисалга, даяр азыкты көзөмөлдөгөндө процесс ашыкча чыгымдуу. Өндүрүштүн көлөмү канчалык чоң болсо, статистикалык жактан ошончолук өзүн актай албайт. Керектөөчүнү аз даражада гана коргойт. Өзгөрүп жаткан тобокелдиктерди эске албайт. Эгер даяр азыктар коопсуз эмес деп табылса, өндүрүлгөн, даяр, бирок колдонууга жарабаган азыктардын көлөмү көп болгондуктан өндүрүүчү ири жоготууга учурайт. Андыктан учурда тамагаш азыктарынын коопсуздугун көзөмөлдөгөн жаңы ыкмалар актуалдуу болууда. Тамагаш азыктарынын коопсуздук менеджмент системасы керектөөчүнүн саламаттыгына зыян жеткирген кооптуу факторлордун жаралышын эскертүүгө негизделиш керек. Азыктардын коопсуздугунун заманбап менеджмент системалары төмөнкү жоболорго негизделген. Көйгөйдү чечүүгө караганда аны алдын алуу оң. Коопсуздук сапаттан маанилүүрөк. Азыктын коопсуздугу бул өндүрүүчүнүн негизги жоопкерчилиги жана ал өзүн өзү көзөмөлдөө системаларын өндүрүштө киргизиши зарыл. Коопсуздукка көзөмөл биринчи кезекте тобокелдиктерди анализдөөдөн кийин ишке ашырылат. Дагы бир жобо, азыктардын ассортименти абдан көп, керектөөчүлөрдүн табити да ар кандай. Ошондуктан суроо талап жана сунуштардын негизинде мындан тышкары керектөөчүнү адекваттуу кабардар кылуу менен сапаттуу базар жөнгө салат. Кыргызстанда тамагаш азыктарын өндүрүүчүлөргө Бажы Союзунун азык-түлүк коопсуздугу жөнүндөгү техникалык регламентинин талаптары коюлган. Бул техникалык регламент коопсуз тамагаш өндүрүшүн камсыздаган ХАСП принциптеринин негизинде азык-түлүк өндүргөн Чынжырчадагы бардык катышуучуларды менеджмент системасын киргизүүгө милдеттендирет. Бул талап даяр азык-түлүктү өндүргөндөргө гана эмес, чийкизатты ташып келгендерге, ошондой эле айыл чарба азыктарын өндүрүүчүлөргө да тийиштүү. Коопсуз тамагаш азыктарын өндүрүүнүн принциптерин кайра иштеп чыгаруучулар, азык-түлүктөрдү ташуу менен алектенген логистикалык компаниялар, таңгактоочу материалдардын, тамагаш кошумчаларынын жабдууларын жеткирип берүүчүлөр киргизүүгө милдеттүү. Азыр талаптар пестицидтерди жана тоюттарды, балык жана малдар үчүн ветеринардык препараттарды өндүрүүчүлөргө да тийиштүү. Кыргызстанда даяр тамагаш азыктарын өндүргөн мекемелердин үстүнөн Саламаттыкты сактоо министрлигинин алдындагы санитардык-эпидемиологиялык көзөмөл департаменти мамлекеттик көзөмөлдү жүргүзөт. Ал эми чийкизат жана иштетиле элек продукция менен иштешкен мекемелерди ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекция көзөмөлдөйт. Бул органдардын өкүлдөрү каалаган убакта эскертүүсүз келип, кайсыл бир мекемеде коопсуз тамагаш өндүрүүнүн системасы киргизилгенин жана канчалык деңгээлде иштеп жатканын текшере алат. ХАСПка негизделип киргизилген тамагаш азыктарынын коопсуздук менеджмент системасын сертификациялоого да болот. Бул ар бир компаниянын өз ыктыяры менен кабыл алына турган чечими. Бирок сертификатты алуу кардарлардын ишенимин жогорулатат. Биз FSSC стандартындагы сертификацияны өтөлү деп турабыз. Ошол стандартка ылайыктап дагы биз системаны өзүн киргизип атабыз. Бул жерден талаптардын эң негизгилери температурный режимдер кирет. Бул кичине муздагыраак болот, бирок эт өндүрүшү аткандан кийин, өндүрүш эт жагында болуткандан кийин ушундай талаптар бар. Андан кийин орусча айтканда перекрёстное загрязнение болбош үчүн ар бир адам өзүнүн ордунда иштеш керек. Стандарттарды киргизүү оңой эмес процесс. Бирок адистер эгер баарын туура кылса, башынан баштап тамагаш коопсуздугуна жооп берген, иретке келтирилген система жыйынтыгында жалпы өндүрүш процессинин эффективдүү иштөөсүнө алып келерин белгилешет. Системаны киргизүү мекемеге мыйзамдын аткарылышын сактоого гана эмес, иш процессин жайгарууга да жардам берет. Дагы бир жакшы жагы компаниянын имиджинин жакшыруусу, ага улай кардарлардын көбөйгөнү.
артыкчылыктардын катарында экспортко чыгуу, ири соода тармактарынын текшелерине жетүү мүмкүнчүлүгү. Бул капитал экономикалык обзору болду. Бул жана башка экономика бизнес темаларына кесиптешим Айсулуу Текинбаева 3-күнү ушул эле убакта сериптеп салат. Өткөрүп жибербеңиз. Ишиңизге ийгилик.